Апта ичинде болгон ири унаа кырсыктары көпчүлүктүн үрөйүн учурду. 21 июлда болжол менен түнкү 14 чамасында Mitsubishi унаасы менен Lexus LX470 унаасы кагышкан. Кырсыктын келип чыгышына ичимдик ичип алып унаа башкарган жол тандабасынын айдоочусу күнөөлүү экени айтылат. Авариянын кесепетинен 5 киши каза болуп, дагы 5 жаракат алган. Bir gün ötpey Bişkek Narın Torugart hafta yolunda iki maşında süzüşüp 6 kişi mürt getti. Dağı iki adam ooruканада. 10-cu yılda da Oş oblusunun Alay rayonunda cana Bişkek Oş Unaa yolunda bolgon iki kırsıktan 4 adam ölgön. Айдоочулардын маданиятсыздыгы жана тажрыйбасы жок курулга отурушунун кесепетинен жарым жылда жүздөгөн өмүрлөр кыйылып, миңдеген кишинин денесине зарал келтирилген. Расмий статистикага ылайык, Кыргызстанда жыл башынан бери 6 айда 3400дөй жол кырсыгы катталып, андан 329 киши өмүрү менен кош айтышты. 5000ден ашык адам жаракат алган. Айдоочулардын шалаакылыгынан улам жаш балдар да жабыркап, өмүрү менен кош айтышууда. Январдан тарта 801 бала каза болуп, 1000ге жакыны жаракат алган. Бул сандар былтыркы жылга салыштырмалуу 40% чейин жогору. Жол кырсыктарынын 84% айдоочулардын күнөөсүнөн болуп жатат. Алардын ичинен 1 жыл тажрыйбасы бар айдоочулардын күнөөсүнөн болгон кырсыктар жыл сайын 500ден ашат. Тилекке каршы быйыл балдар катышкан жол кырсыктары дээрлик 2 эсеге чейин өскөн. Былтыр жарым жылда авариядан 479 өмүр соолуса, быйыл 800ден ашат. Адистер ата-энелерди балдардын жашоосуна жоопкерчиликтүү мамиле кылууга чакырды. Ушулар бир баланын коопсуздугун эне ата көзөмөлдөп өз көзөмөлүн чыгарбоосу бул биринчи реттен себеп дегенде жайкы мезгилде балдар көп жолго чуркап чыгып кырсыкка учурап атат. Ошол кырсыкты болтурбоо үчүн эне атанын жоопкерчилиги абдан биякта маанилүү да. Андан тышкары ушул баягы жайкы мезгилде балдар эс алууга көп жерге чыгып атат. Ошо чыгып атканда дагы ушу балдарын бейтааныш адамдардын автоунаасына салып эне ата жиберип атат. Ошол кезде дагы жол коопсуздук кырсыктары катталууда. Жол кырсыктарынын келип чыгышына себептер көп. Адистер сурамжылоо жүргүзүп, жүргүнчү ташыган айдоочулардын 70% жол белгилерин билбесин аныктаган. Ошондой эле республикадагы жолдордо 20000дей жол белги жетишсиз жана 11000и алмаштырууга муктаж экени белгилүү болгон. Айдоочуларга инфратүзүмдүн талапка жооп бербеши да ыңгайсыздык алып келет. Эң коркунучтуусу айрым адамдар спирт ичимдигин ичип алып унаа башкарып, өзүнүн жана башка адамдардын өмүрүнө коркунуч жаратат. Мындай аварияда арты кайгылуу окуя менен аяктаган учурлар көп кездешүүдө. Коопсуз шаар долбоорундагы айыппулду азайтууну талап кылган коомчулук ошол эле учурда мас абалындагы айдоочуларга жазаны катаалдатуу тууралуу пикирин белгилеген. Серепчилер мындай ыкма коңшу өлкөдөн тарта өнүккөн мамлекеттерге чейин кеңири жайылганын айтат. Европа мамлекеттерде жол кырсыктары аз катталат экен. Эмне себепти? Алардын жолдун инфраструктурасы жакшы, бирок мыйзамдар күчтүү. Швецияда жол эрежени буздуң мас абалында 100000 евро төлөйт экенсиң штраф. Эч ким бузбайт. Мас абалында ичи спирт ичимдик ичип алып унааны айдабайт. Мына бир эле мисал. Россия Федерацияда күчөтүлгөн. Казакстанда да ушундай. Бизде эле ошол биз мыйзамдарды алмаштырып беребиз, жаңыларды киргизебиз, гуманизация деп эметебиз. Ал туура, бирок кээ беренелер боюнча биз күчөтүшүбүз керек. Талаптарды күчөтүшүбүз керек. Ошондо мындай айткандай жыйынтыктар болот да. Адам өлүмү менен аяктаган ири авто кырсыктардын көбөйүшүнөн улам президент Садыр Жапаров Ички иштер министрлигине мас айдоочуларды аныктоо үчүн текшерүүнү күчөтүүнү жана айрыкча Ысык Көлгө кошумча күч тартууну тапшырды. Мындан тышкары автожолдордогу кыймылга, жол кыймылынын эрежелерин жана жүргүнчүлөрдү ташуу эрежелерин сактоого көзөмөлдү күчөтүү талабы коюлду. Өз кезегинде Ички иштер министри Улан Ниязбеков авто кырсыктардын алдын алуу боюнча ыкчам жыйын өткөрүп, жол коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын жетекчилерин жана Чүй облусунда жол коопсуздугун караган кызматкерлердин ишин сындады. Ал ишинде кемчилик кетирген кызматкерлер жумуштан эле алынбастан кылмыш жоопкерчилигине тартыларын эскертти. Министр жол коопсуздугун камсыздоо башкармалыгына 3 кезмет менен иштеп, ар бир айылга кызматкерлерди коюу тапшырмасын берди. Мындан ары мас болуп жана маңзат колдонуп машина айдагандарга катуу чаралар көрүлөт. Жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо кызматкерлери көзөмөлдү күчөттү. Өзгөчө мас абалында унаа башкарууга шектелген айдоочулар кылдат текшерилет. Анткени акыркы күндөрү ичимдик ичип алып унаа башкарган адамдардын айынан адам өлүмүнө алып келген жол кырсыктары көп катталууда. Спрашиваю, какого цвета книга? Спасибо всем, кто был в студии.
Батмаяк билбейсиңби? Правилан билбейсиңби деп? Батмаяк. Штрафтар боюнча скорый помощь. İçki İşler Ministerinin orun basarı Akyabır Urmanbetov turistik mezgilde kızmatkeller kanday iştep çatat üstünden barıp tekşerdi. Doverya var, штрафтар boyunca скорый помощь. Bu службаларым бар. МЧС. Көлдүк бар, МЧСтик бар, скорый помощь. Министрдин орун басары текшерүү учурунда айдоочулардын тажрыйбасына кызыгып, арасынан күбөлүктү сатып алганын жашырбай ачык айткандары чыкты. Бул айдоочулардын күбөлүк алышы иликтөөгө алынып, укуктук баа берилет. То есть 3 ай окуу, 2 эле жол бардык, э? 2 эле жол. А, экзамен кантип тапшырдыңыз? Камчылар артында айтып кетесиң да? Кайсы камчыга чыкты? Мен капашан камчыларга чыккан да, э? Ия. Экзамен кантип тапшырып алдым? Тыйын берип алдым беле, кандай алдым? Açığını açayım da sen bilmeyesin programı. Açsan da Kırgız'ın zararına kadar açığını açayım da. Akça beri öyle algan. Evet, maladesin. Şunu ben söyleyeyim. Kaça beri aldın öyle? Ezin de çok atan bergen. Atan beri aldın da. Gaya işin gibi öyle şey diyor gaya. Çok bunda öyle bir kişi görüyor. Айдоочулук күбөлүк көптөн бери көтөрүлүп келе жаткан маселе. Өлкө боюнча автомобиль башкарууга окуткан 235 унаа мектеп бар. Мектептер билим берүү жана илим министрлигинин карамагында. Мекеме лицензия берип ишмердүүлүгүнө уруксат берет. Аларды атайын түзүлгөн мекемелер аралык комиссия текшерүүгө алып, жүздөн ашыгына талапка жооп бербейт деп эскертүү берген. Жол коопсуздугун камсыздоого жооптуу орган күбөлүк берүүдөгү башаламандык кырсыктардын келип чыгышына себепкер деп эсептейт. Биз ушул сунушту алып атабыз. Ушул автошколордун бардыгы тең мамлекеттин көзөмөлүнө алып, жакындай менчик эмес, мамлекеттик деңгээлде жакы мурдакы ДАСАФтардагы да кылтып, шарты менен окуу шарттарын жүргүзүш керекти сунуштап, ошону киргизип атабыз. 3 ай эмес, 6 айга окутуп, ушул окуу деңгээлин күчөтүш керек болуп турат да. Правиланы билбегендиги, жакындай коррупционный жол менен право алгандыгын ачыгын айтышыбыз керек да бүгүнкү күндө. Мисалы жана КРСТ право бергендеги экзамен алуудагы ошонун бардыгын тең мисалы бүгүнкү күндө талапка жооп бербегенин көрсөтүп кетсем болот да ачыгын айтканда. 2018 жылдын ноябрь айында ушу текшерүү жүргүзүлүптүр. Баягы Межведевдин комиссия негизиндечи. Анан ушу 235 мектептин 100'дөн ашыгыга эскертүү берилген. Ушу комиссиянын составын потому что лицензиялык талаптарга жооп бербеген көп баягы нюанстар чыгып калганда элементарно азыр бүгүнкү күндө кээ бир жерлерде баягы автодромдор талапка жооп берген автодромдо өзү жок. Эме кылган компьютердик жанагы билим окуу баягы программалары туура келбейт ошондой моменттер көп болуп атат да. Анан эми ушулардан келип чыгып айдоочуну даярдаган автомектептерден мына бүгүнкү күндө мына ушундай баягы эмелерге түшүп алып атабыз да. Быйылкы жайкы эс алуу мезгилин ийгиликтүү өткөрүүгө көзөмөл күчөтүлдү. Чүй облусунда текшерүүчү посттордун аралыгы 30 чакырымдан 10 чакырымга чейин жакындатылган. Ысык Көл облусуна болсо Нарын Чүй жана республикалык башкармалыктан кошумча күчтөр тартылды. Ысык Көл облусунда жол кырсыктарынын алдын алуу максатында кошумча жол коопсуздугун камсыздоо кызматкерлери тартылды. Мурда 2 нөмөттө иштеген адистер эми 3 сменде кызмат өтөшөт. Ысык Көл облусунда мынакей аралыгы 20 километрге дейин кыскарттык. Ушул посттордун баардыгын жакындаштырып атабыз да. Андан сырткары биз ошол райондун жергиликтүү участковый инспекторлорундагы жардамга берип атабыз. Муну 2 Сатурн гаи тура турган болсо, биз ошол 2 Сатурн гаини бөлүп, жанына жардамчы катары ушул кызматкерлерди берип атабыз. Кыргызстанда айдоочулардын унаа башкаруу маданияты жакшы өнүгө элек. Акыркы мезгилде адам өмүрүн алган кырсыктардын көпчүлүгүндө жөө жүргүнчүлөр өтүүчү жерден токтоо, кесилиштерден кезекти сактоо эрежелери сакталбай, каршы тилкеге өтүү, жогорку ылдамдык мас абалында айдоо себепкер болуп жатат. Жыйынтыгында адам өмүрлөрү согуш талаасында курман болгондой эле кыйылууда. Уланбек Тиканбаев, Руслан Сабатаров, Ала Тоо 24 жума кайрык.